Президент Садыр Жапаров Баткен облысына иш сапарынын алкагында мамлекеттик чегаранын кыргыз-тажик тилкесинде апрель айында болгон окуяларда жабыркаган Максат айылынын калыбына келтирилген социалдык инфраструктурасы менен таанышты. Жапаров Максат айылынын социалдык объектилерин, милиция пунктун, фельдшердик акушердик пунктун, футбол талаасын, ошондой эле оңдолгон мектепти көрүп чыкты. Президентке айылдын таза суусу менен камсыз далышы, 11 чакырым тилкеде асфальт төшөлгөнү, көчө жарыктарынын орнотулганы, муздак жана ысык суунун киргизилиши жана курулуп жаткан балабакча тууралуу маалымат берилди. Оңдолгон мектептин футбол талаасын жана спорт залын көрүү учурунда мамлекет башчысы чогулган балдар жана айылдын жаштар командасы менен футбол жана волейбол ойноду. Садыр Жапаров ошондой эле жергиликтүү тургундарды түйшөлткөн маселелерге кызыгып, айыл аксакалдары менен баарлашты. Жергиликтүү тургундар социалдык инфраструктураларды калыбына келтирүү маселесин ыкчам чечип беришкендиги үчүн мамлекет башчысына жана өлкө жетекчилигине ыраазычылыктарын айтты.